Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Жапалактын Орки айылынан, Эламандын ушул бир өспүрүмү бар экен, достор, силерге бир толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ушул Эламан атта миништен алдын биринчи эле аттын тишин көрсөткүсү келип турат, достор, силерге чогуу көрсөтөбүз. Эламан, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Атты сатууга чыгардың? Сатууга чыгардык. Жаныбар, ден соолугу жакшыбы аттын? Биринчи жашын сразу көрсөтөбүз, а, тишти ачып. Өспүрүм. Өспүрүм. Күчтүү. Бирок азудан пока кабар жок мына. Ауыздан кабар жок. Эки беттин тең. Сурагандар болсун. Тиши белгилүү экен, а, тиши белгилүү экен. Кандай эми, бул минип үйрөтүлдү? Бул минип үйрөтүлдү. Анан улак көрүнөк болсо керек, а? Бул улакка дагы барып койду. Бир көрдү. Бир. Салган көрдү. Улагы кириштери жакшы. Зардасы жакшыбы? Ат үйрөнүп эле калды улаккачы. Бирок дагы тарбия керек. Тарбия керек, жаш да азыр эми, а, бир аз жаш. Биле аладык. Аттын ошондо породасы кандай болушу мүмкүн? Эми породасын биз өзү ушул жерден алган мына мен дагы. Не жалы да өзгөчө да. Эми сайыпкер акаларыбыздын айтуусуна караганда, энеси карабайыр, атасы данчак деп атышат да. Бардык элечи. Ошо бир канында бар да. Келгенден беричи. Канында бар. Жаныбар, тездиги кандай? Тездиги өтө тез. Тезби? Бул бизге келгенде өзү 2 жыл болду да. А, 2 жыл болду. Ошондо 5-6 айында келген эле да. 1 жаштардын тегерегинде келген экен да. Мына, достор, жаныбар өтө жеңил, курч окшойт бул да. Эламан, бою канча чыгып калат? Бою 61 сантиметр плюс минус да. Өлчөп атмын. Мына кызыгычы. Ооба, бирок 60тын үстү чыгып калат, 60 таза болсо дагы бою жакшы экен. Кандай, бир жүгүртүп көрсөтөлү анда. Мына, достор, азыр эми данчак канында бар деп атат, достор, смешный ушулардан биринчи чыгат да. Жүгүрүшү чындыгы эле өтө тез экен, бир камчы урулбады ушулгач, бир текшерип дагы көрбөдү камчы уруучу. Чындыгында аяктары өтө тез, жеңил экен, курч жаныбар, таза кандуу. Болду, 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 Эламан, болду. Камчыны албай эле кой, сен камчы урбайт экенсиң баары, камчы урбайт экенсиң. Без камчы. Токтош, казыктарын бир көрөйүнчү. Казыктар таза экен, а, тик туяктар экен. Бул жаныбар асыйга чейин дагы чоңоюп жоонурат экен бул жагын, а. Бул келечек алдыда дагы. Келечеги алдыда, акыйкатта. Жалы дагы суюк, анан асыйга чейин бул бою чоңоюп жоноруп да берет. Аркалары, шатаяктары жакшы экен. Жакшы үйрөтүп койду. А, буроолор да үйрөтүлдү, а, эсебинде тарбия келип калыптыр, а. Кетти, мына, достор. Болду, болду, Эламан, болду. Тарбиясы келип калыптыр эсебинде. Тарбиясы келип калды. Эми дыйканчылык да эсебинде. Дыйканчылык эле. Дыйкан ушундай токтор болду, дыйканчылык. Мына, достор, көкүрөктөрү дагы кең, достор, көрдүңүздөрбү? Туяктары таза, ден соолук, жеп ичи жакшы, а. Барлыгы жок. Мүнөзү кармаганга жоош. Кармаганга жош. Минсаң корс. Эми дыйканчылыктагы бир эл сурай турган баага коюп берем, канча дейбиз? Бунун акчасын эми мен сурай турган эле кылып 200 000 деп атам. 200 000 сом. 200 000 сом кеми бар, а? Кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот. Кеми болот. Чындыгында, Эламан, дыйканчылыкты дыйканчылыкка койдум. 200 000ге мына ушундай аттарды базарда дагы мындан кымбат айтып атат. Чындыгында элчилеген ар ким ар кандай бааны коюп атат, өзүнүн, ар кимдики өзүнө дегендей. Бул менин оюмча, достор, арзан баага койду. Биринчиден, өспүрүм, экинчиден, ушул таза кандуу, тарбиясы келишкен, данчак аргындашкан деп атат. 2250 доллар болот экен, айтылган баасынан кем болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Эламан, анда номерди айтып кеткин сурагандарга, ушул WhatsApp түз байланыш. 2 менен. 772 менен, а. 24. 24. 48 68. 48 68 номерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Мына, достор. Эл аман анда, соодаң берсин. Жакшы клиенттер келсин, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Машалла, 200 миңге.